Кыргыз-казак чекарасында карантиндик зыянкечтер менен ууланган делип катталган жер жемиштердин чоң партиясы кармалганын Tengrinews KZ казакстандык сайты жазып чыкты. Казакстан Республикасынын карантиндер боюнча мамлекеттик инспекциясынын билдирүүсүндө 10 октябрдан баштап кыргызстандык 835 транспорт каражаттары текшерүүдөн өтүп, алардын ичинен ар бир 8-чи уна ууланган жер жемиш менен кармалган деп айтылат. Жыйынтыгында административдик айыппул 5,6 миллион тенгени түзгөн. 127 оор жүк ташуучу уна фитосанитардык текшерүүдөн өтүп, анын ичинен 20-сы эрежеге ылайык келбегендиги менен кармалган деп аталууда. Кыргызстандан Казакстан тарапка кетип жаткан оор жүк ташуучу унадан 20,6 тонна курма, анар, жүзүм сыяктуу мөмө жемиштердин жер жемиш курту менен ууланганы маалымдалат. Ушундай эле көрүнүштөр Жамбыл жана Шымкент областарында катталган деп жазышты казак журналисттери. Кыргызстан Республикасынан Казакстан Республикасы Алматы каласына кетип бара жаткан карантиндик өнүм жүзүм 3 тонна казыркы кезде карантиндик текшерүү жүргүзүлүп жатыр жана морфологиялык уруксат болгон зыяндуу организмдерди үлгү менен алып карантиндик лабораторияга жиберилди. Кыргыз-казак чек арасында 10 сааттан ашык кезек күтүп турган оор жүк ташуучу уналардын айдоочуларына жөнөкөй эл нан, суу жана тамак аш алып келип беришүүдө. Ошол эле учурда социалдык тармактын колдонуучулары өкмөт чек арада көп убакыттан бери турган жарандарга чатыр тигип бергенден башка эч нерсе кылган жок деп жазышууда. Тамак аш уюштуруп берип койсо жакшы болмок деген нааразычылыктарын комментарий аркылуу билдиришүүдө. Салам, братан! Держи, братан, это греф от такмакских поливных вам. Держи. Опаля. Опа. Давайте, удачки вам. Так, салам. О, как вы? Нормально? Давайте. Вот мы это делаем. Как вам? Скинулись, решили вам покушать привезти. Держите. Водку не пейте. Водку не пейте. Держи, братишка. Дай еще пайку сюда одну. На, братишка, тебе тоже. Давайте, не забывайте такмакских поливных. Удачи вам. Бүгүн Казакстандын инвестицияларды өнүктүрүү боюнча министри Жениз Касымбек бардык сырттан жүк ташуучу уналар менен келген жер жемиш азыктарын текшерүү күчөтүлгөнүн билдирди. Анткени бир жуманын ичинде Казакстан тарап 2700 автоунааларын текшерип, жыйынтыгында 193 автоунаадагы жер жемиштердин сапаты эрежеге туура келбейт деп катталган. Министр Жениз Касымбектин айтымында Россия, Тажикстан, Түркияга караганда көпчүлүк эрежеге туура келбеген продуктылар Кыргызстандан келет. Ал буга чейинки чогултулган айыппулдар саны 14 000 долларды түзгөнүн кошумчалады. Бирок Казакстан тараптын 10 октябрдан бери күчөткөн текшерүүсүнүн себебин бүгүн биринчи жолу расмий билдирүү аркылуу таратканына жарандык активист Адил Турдукулов өз баасын берди. Казактын тарабы жооп бербеген дагы бул дагы жооп да. Анткени алар ачыктан ачык айта албайт да. Биз силердин тетиги кетип жаткан президентиңердин мындай балит сөздөр үчүн ошондой экономикалык санкцияларды кылып атабыз дегенге эч ким бир мамлекет расмий түрдө андай нерсени айтпайт. Бирок баары тең түшүнүп турат. Казак тарабы бийлик бүт ошол Назарбаевдин колунда мыкчыган, анан бүт экономикалык санкцияларын анын гана уруксаты менен ишке ашат да. Ошондуктан баары тең билип турат, бул Назарбаевдин жеке тарынычы. Анткени Атамбаев дагы Казакстандын ичинде оппозиция айта албаган нерсени айтты да. Бул албетте абдан катуу тийди Назарбаевке. Next TV каналынын чыгармачыл тобу бул маселеге жооп алуу үчүн фитосанитария кызматына кайрылганда айыл суу чарба жана мелиорация министрлигине жөнөтүштү. Ал жактан да эч кандай жооп ала албадык. Айыл чарба министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, азырынча эч кандай комментарий бере алышпайт. Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыбыз менен куттуктайм. Аман эсен болуңуздар. Бүгүн 18 октябрда өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев Аларча мамлекеттик резиденциясында студенттерге стипендия тапшыруу аземинде сүйлөп жатып, кыргыз-казак чек арасынын акыбалына да токтолду. Наверное, был неправ, когда эмоционально говорил про президента Назарбаева. Он такой же доверчивый человек, как я, и проблем, наверное, больше. Но задача олигархической власти Казахстана – это совершенно другая. Я об этом эти дни думал и перед встречей с вами.
Казахстандын улуттук экономика министри Тимур Сулейменов Кыргызстандын Евразия экономикалык комиссиясына кыргыз-казак чек арасында кырдаал боюнча жөнөткөн катына комментарий берди. Ал Казахстан товарларды алып өтүүгө тоскоолдук кылып, ЕЭПтин эрежелерин бузуп жатат деген Кыргызстандын доо арызына макул эместигин билдирди. Ошондой эле биз өзүбүздүн мыйзамдарга жана ЕЭПтин алкагындагы эрежелерге таянып иш алып барып жатабыз. Ар бир мамлекет өзүнүн ички экономикалык кызыкчылыктарын коргоо үчүн чара көрөт. Жеке оюн боюнча кырдаалды саясатташтырбай, эки тарап ведомстволор аркылуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, маселени чечүүгө аракет кылышы керек, деди улуттук экономика министри Тимур Сулейменов. Азыр кептин бары биздин өкмөттө, анан биздин тышкы иштер министрлигине. Алар канчалык тез арада Казакстанга чыгып, Казакстандын расмий өкүлдөрү менен жолугуп, алардан бар болгон талабын түз бетине угуп, анан ушул жердеги талаптардын бар болгон маселени чечип койсо, анда чек ара ачылат. Мамлекет башчы чек арадагы кезекте турган адамдардын абалын жеңилдетүү максатында кечээ мамлекеттик чек ара кызматынын төрагасы Уларбек Шаршеевди кабыл алып, тез бузулуучу азыктар жүктөлгөн жүк ташуучу унааларга бардык чараларды көрүүнү милдеттендирген болчу. Бирок чек арадагы абал курч бойдон калууда. Бүгүн 18-октябрда премьер-министр Сапар Исаков кыргыз-казак чек арасындагы соңку кырдаалды талкуулоо үчүн Астана шаарына кеткенин өкмөт пресс катчысы кабарлады. Маалыматка караганда жумушчу сапар тууралуу макулдашуусу 17-октябрда эки өлкөнүн өкмөт башчыларынын телефон сүйлөшүүлөрүнөн кийин ишке ашкан. Алтын Арстанбекова, Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.